Саламатсыздар бы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Актуалдын маек телепрограммасынын кезектеги көрсөтүүсүн сиздердин назарыңыздарга сунуштайбыз. Мына бүгүнкү биздин студиянын мейманы менен сиздерди тааныштырып өтөлүк. Кубанч Ороев Вествей Элет коммерциялык эмес кооперативинин кеңешинин төрагасы. Мына менин алдымда урматтуу телекөрүүчүлөр, мына китеп турат, мына Кубанч Ороевдин китеби экен. Кичинекей китепчеси. Бул жерде 10 жылдык мөөнөткө пайызсыз даяр батир сатып алып сизди кызыктырабы деп суроо коюп атат. Анан ушул жердин этегинде эле мынтип жазылып туруп: Турак жай кооперациясы социалдык инновация деп. Эми менин оюмча, урматтуу телекөрүүчүлөр, силерге түшүнүктүү болду окшойт биздин бүгүнкү сөзүбүздүн төркүнү. Анан эмесе биз аңгеме менен баштай берели. Эми Кубан иним, мындай да, биринчи мынау жерде туруп атат кооперация деп атат да. Эми кооперация деген бул эми абдан эзелки Ленин атабыздан бери келаткан сөз. Анда эмесе силер да ушул кооперацияга кандай тиешиңер болуп атат? Деги эле кооперация деген силердин түшүнүк боюнча эмне? Анан кийин бул Кыргызстанда ушул Вествей Элет кооперациясы канча убакыттан бери иштеп келатат? Дүйнөлүк практикасында бар бекен же силер өзүңөр эле ойлоп таптыңарбы? Ушул жөнүндө баштайлычы биринчи аңгеме. Чоң рахмат. Саламатсыздар, урматтуу тааластык телекөрүүчүлөр. Мен атайын ошо Бишкектен келдим ошо Талас шаарына. Ушу кооперативдин кеңешинин төрагасы катары ушу тааластыктарга ушул кооперация эмне, кантип кооперация жолу менен биздин эл, жалпы элибиз турак жайга ээ боло алат деген суроолорду түшүндүрүү максатында да. Анан сиз жаңы эле айтып кеттиңиз ушу Ленин менен байланыштуу депчи. Негизи эле кооперация мындай да, ошол сиз айткан Ленин дагы ошо 24-жылы өзүнүн өлөрүнө бир 7 ай калганда «Правда» гезитине «О кооперации» деген макаласын жазып чыккан экен да. Анан көрсө Ленин ошол убакта эле мындай социализм кандай болуш керек? Социализм бул эркин кооператорлордун түзүмү деген тыянакта баягы жазып атат да. Анан бул кооперациянын өзгөчөлүгү, биз азыр рынок шартында жеке менчик деп атпайбызбы? Жеке менчик бар, анан мамлекеттик менчик бар. Бирок ошонун ортосунда үчүнчү күч бар да, бул кооперация. Кооперация деген бул элдер өздөрү ыктыярдуу биригип бир экономикалык маселени чечкенге биригет да. Биздин учурда болсо бул биздин кооператив, Вествей Элет кооперативи кимдерди бириктирет? Бул турак жайга муктаждар ушул кооперативге биригип, алар бири бирине жардам берүү аркылуу кооперация жолу менен батир алышат да. Мына ошол себептен биздин кооператив мына 2018-жылы 18-апрелде юстиция министрлигине каттоодон өтүп расмий ушул Кыргызстандын закондорунун негизинде, Кыргызстандын ушу кооперативдер жөнүндө мыйзам негизинде өзүнүн ишин баштап атат да. Анан дагы айтып коюш керек, ушул биздин 2004-жылы кабыл алынган кооперативдер жөнүндө мыйзам дагы Европанын стандарттарына жооп берет экен да. Эмне себептен? Ошол 2004-жылдар, 2000-жылдардын башында бизге Кыргызстанга Австриядан анан Германиядан келген эксперттер ушул мыйзамды жазып берүүгө жардам берген да биздин жогорку кеңешке. Анан ушул мыйзам кабыл алынган. Ушул мыйзамда жазылат да, 7-беренесинде жазылат. Бул Кыргыз Республикасы кооперативдердин жана алардын мүчөлөрүнүн укуктарынын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарынын сакталышын кепилдейт. Мамлекеттик бийлик органдары жана жергиликтүү өз алтынча башкаруу органдары кооперативдердин өнүгүүсүнө жана чыңдалышына көмөк көрсөтөт дейт да. Бул берене дагы ошол Европанын баягы стандартынан алып келинген да. Анткени себеби Европа
ушул кооперативдерди колдоо аркылуу көптөгөн маселелерди чечет да. Мисалга алсак, ошол эле Германия экинчи дүйнөлүк согуштан кийин баягы шаарлар кыйнап калган да. Бирок Германияда ошол 1879 жылдан бери кооперациялык кыймыл күчтүү болчу да. Немистер биригишип ушул кооперативдерге биригишип ушул Германияны кайрадан курушту да. Ошол бүгүнкү күндө Германиядагы канча үй болсо, ошол турак жай фондунун 80%'ten öydösü turak çay kooperatifleri arkalı salıngan bolçu da. Anan misalı Yunan'da en önükkün standartları büyük degen bu Skandinavya mamleketleri. Oşol ele Şvetsiya, Finlandiya, Norvegiya. Uşul mamleketler de ötü kooperatsiya önükkün da. Anan masele mınday da бүгүнкү күндө Кыргызстандын мамлекеттик бюджети дагы кескин аз да. Ушул турак жай маселесин чечкенге жетишпейт мисалычы. А эгерде биз элдер өздөрүбүз ушундай турак жай кооперациясына бириксек, анда биз өзүбүздүн маселебизди өзүбүз чечип кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлүп атат да. Эми Кулан мырза мындай да, бул жерде бул кооператив аркылуу батир сатып алуу бул эме практикада өзгөчө. Биздин мынакей мынау Россияда көп эле колдонулуп жүрөт. Силердин кооператив аркылуу ушу батир сатып алуу кандайча, кантип ыңгайлуу, ошол жөнүндө айтчы. Мен азыр бир аз конкреттүү маалымат берип кетейин. Мына бүгүнкү күнгө карата биздин кооперативге 495 киши мүчө болуп кирди да. Ушул бир жыл аралыгында. Ушул бир жыл аралыгында биз мына өткөн жумада 62 батирди оформленияга жөнөттүк да. Демек ушу бир жылда биз 62 мүчөбүзгө батир алып бердик. Анан бүгүнкү күндө биздин кооперативдин кубаттуулугу ушундай деңгээлге жетти. Бир жумасына 3-4 квартира ушу батир алып берип атабыз да мүчөлөргөчү. Анан бул жерде кандай модель түзүлгөн? Негизги шарт ушу биздин кооперативге мүчө болуп кирет. Андан кийин ошол ала турган квартиранын, мисалы биз квартира салбайбыз да, бул шаарда, мисалы Талас шаарында же Бишкекте сатылып аткан квартиралар бар да, элдер сатып атат. Мына сиз орточо эсеп менен билесиз ал квартира канча турат. Анан ошонун 35% кооперативге пайлык төлөм кылып төгүшөт да. Төккөндөн кийин бир азыркы учурда бир 7 айда ошол төккөн адам квартираны биз сатып берип атабыз да, кезекке турат да. Жок, ошондо кандай 35%'ын төктү, анан 65%'ын силер төлөйсүңөр бул жерде. 65% биздин кооператив ошол пайлык фонддон кошуп, анан ошол кооперативдин мүчөсүнө өзү тандаган квартираны биз сатып беребиз агачы. Эми бизде өзгөчөлүк эмнеде турат да? Ошол квартираны биз сатып беребиз. Ошол квартира кооперативдин пока кооперативдин собственностунда болот, менчигинде. Анткени бул 495 адамдын акчасына алынып атат да. Ошолордун собственностунда болот, бирок биздин мамлекеттик каттоо кызмат аркылуу өтөт да баардык эмелер, сделкалар. Ошол госрегистрден госрегистрге договор найма деп коюс да. Ошол договор найма катталат да. Демек госрегистр билет биз ошол мүчөгө сатып бергенибизди. Ал мүчө 10 жылдык мөөнөттө ошол квартирага прописка болот, жашай берет. Жана ошол договор найман негизинде ошол мүчө ошол квартирага арест коюп коет да, жана кепилдик ошондо да. То есть 10 жыл кооператив ал квартираны башка бирөөгө бере албайт, сата албайт.
bir gana al özü uşu kvartirga jaşap je paydalansa bolot da. То есть бунун мыйзамдуу кепилдиктери бар. А биздин граждандык кодексте, жарандык кодекстин 251-чи статьясы бар. Ошол статьянын негизинде ал кооператив сатып берген квартира ошол мүчөнүн менчигине өтүп кетет да. 10 жылдан кийин төлөп 65% төлөп бүткөндөн кийин. Ошол 10 жыл эмес, ал 2-3 жылда да, 5 жылда да төлөп ошону менчигине чыгарып кете берсе болот. Анткени себеби ошо граждандык кодексте 251-чи статья 4-чү частында жазылып турат да. Кооперативдин мүчөсү толугу менен пайлык төлөмдөрүн төксө, анда ага ошол кооператив сатып берген квартира анын менчигине өтүш керек деген. Өттү деп коёлу. Анан кийин силер менен эми коштошот да болду кете берет, кооперативден чыгып кетет да. Кооперативден чыгып кетет да. Ошондо ал сатып алгандан кийин өт менчигине өткөн кооперативден. Эми мындай болобу? Кубан мырза мындай да. Мен муну китепченин исминен таанышып чыктым да. Бул жерде 3 вариант аркылуу, 3 этап менен, 3 түр менен ошо квартираны сатып алса болот экен да. Ушуга токтолсоңуз, анан кийин Наргүлдү улантып алам. Бизде мындай да, кооперативге мүчө болуп киргенден кийин 3 программа бар да. Биринчи программа баягы 50% барлар үчүн. Мисалы кандай? Алар 50% пайлык төлөмүн төксө, 50%ын кооператив кошуп сатып берет, анан 10 жыл жанагындай төгө берет да. Анда мүчөлүк акы 1000 сом болот аныкычы кооперативде. Айына төлөнөбү мүчөлүк акы? Мүчөлүк акы айына төлөнөт да. Ошол мүчөлүк акынын эсебинен биздин кооператив жумушун алып барат да. Ал эми экинчи тарабы? Экинчи программасы бул 35% барлар үчүн. 3дөн 1 бөлүгү да мындайча айтканда мен жана айтып бердим. Үчүнчүсү болсо эми биздин кооперативдин мүчөлөрүнүн бир 70% ушул үчүнчү программада. Себеби айтыңыз. Эмне үчүн? Анткени элдин баарында эле 35% жок да жана төгө албайт. Бирок биз аларга мүмкүнчүлүк берип атабыз. Ошол 35% 2-3 жылда болобу, 4 жылда болобу жана Германиядагыдай накопительный система менен чогултуп анан алууну да. Мисалы кооперативге мүчө болуп кирет, анан ай сайын колдон келишинче пайлык төлөмдөрдү жасай берет жана 35% чогултуу үчүн. Чогултканга чейин. Качан акчасына түшө берет. Түшө берет, кооперативдин паевой фондуна түшө берет. Анан качан 35% чогулганда, анан кийин кооператив жанагы калган 65% кошо ага квартира сатып берет да. Бул мындай эмеден келген да. Мисалы Германиядачы ал жерде 2000ден ашык ушундай турак жай кооперативи бар да. Анан аларда 100 жылдаган тарыхы бар кооперативдердин. Анан ал немистин баласы бир баласы 16га чыкканда эле бир өзүндөрүнүн шаарында кооперативге жетелеп барат да айтат эми балам сен ай сайын бир 50 евродон 100 евродон төлөп могу жерге өзүңдүн үйүңө чогулт дейт да. Акчалычы аракет кылды. Анан алар немистин баласы ошо бир 50-100 евродон эле бир 5-6 жыл төгө берет кооперативге. А 5-6 жылдан кийин бир 26-27 жашка чыкканда кооператив ага квартира берет да. Анан биз ошол маданиятты түптөө үчүн ошол программаны таптык да. Бирок эмне себептен биздин кооперативде батыраак алып атпайбы квартиранычы очередь? Ошол мисалы 495 кишинин 330 азыр бүгүнкү күндө ошо топтоо программасында. Алар ай сайын топтоо бере атат, бирок ошол акчага паевой фондко чогулуп калып атат да. Биз очередьте тургандарга алып берип атабыз да. Анан булар бири бирине жардам берет. Кайра алып бергендер ай сайын кайра кооперативге төлөп кийинкилерге жардам бере берет да. Эми бирде дагы бир нерсени сурагым келип атат да, Кубан мырза. Мисалы
Силер айтып отурсаңар, силер ошол жанагы пайлык фонд жөнүндө азыр сөз кылып атабыз да. 35%, 50%. Яна жанагындай булам чогултуп, кичинеден кичинеден чогултуп 35%ке жетүү жөнүндө мынакей 3 практика, 3 этап менен да, 3 түрлүү программа, э? Муну түшүнүктүү болду. Эми силер айтыңарчы, жанагы мүчөлүк акы деген. Силерсиз биз басып атпайсыңар. Ошол кандай болот? Мисалы үчүн ошол накопительный жасап аткан учурда эмне болот? Канчадан болот? Эмне болот? Кандай? Силерди багыш үчүн чогулган акча деген айтасызчы? Эгерде бизде мындай да жанагы 35%ын төккөндөр, 35%ын төгөөлө күтүшүп атпай, мага квартира алып бергиле депчи. Алар мындай чоң салым жасаган жок да кооператив үчүн. Шыр эле төгүп мен күтүп алам 7-8 айдан кийин депчи. Алар үчүн 2000 сом мүчөлүк акы айына. Канча убакытка созулат ушул мүчөлүк акы? Мүчөлүк акы канча убакыт кооперативде мүчө болуп турса ал, пока жанагы квартирасын алып төлөп чыкканча мүчөлүк акы төлөйт, айына төлөйт. Эгерде мисалы мүчө квартира алды, бирок 10 жылга төлөбөй эле, бир 3 жылда төгүп койсо, анда 3 жыл эле мүчөлүк акы төлөп калат да. Ал эми жанагы накопительный бар, чогултуп 100 евродон 50 евродон сөз болот да. Ошол убакта кандай болот мүчөлүк акы? Мүчөлүк акы эми накопительный программа алар болсо, бүгүн ошолорду топтоп, бирок бүгүнкү очередьте тургандарга жардам берип атат да. Ооба, жардам берип атат. Ошон үчүн биз аларга мүчөлүк акын 2 эсе аз кылып койгонбуз. Канча? 1000 сом. Айына. 1000 сом. Ошо накопительный жанагы топтоо программасында. Эми топтоо программасынын биринчи взносу силерге пайлык фондко канчадан болуш керек? Болжолу мисалы үчүн эми бир киши алып барып 100 сом төлөп койсом болбой калат да, андай болбойт. Ошон үчүн канча, эң эле минимальный канча? Минимальный ай сайын 10 000 сомдон пайлык төлөм төлөп туруш керек да. Эми бирок кээде мүмкүнчүлүгү болбой калып эметсе ал дагы мындай өтө бизде мындай 5000 сомго чейин төлөтөт. Ии, анда деле төгүп койсо болот, 5000 сомго төлөп койсо. Бирок эмеде бизде уставта жазылган 10 000 сомдон өзүнүн ошол келечектеги батири үчүн төлөп туруш керек депчи. Анан эгер биз азыр эсептеп көрсөк, жаштар бир ошол жок дегенде айына 10 000 сомдон төгүп турса, бир 3-4 жылда бир кичинекей болсо да бир комнаттык квартирага жетиштүү акча топтоп коет экен да, баягы 10 жылдап квартиралап жүргөнчө жок дегенде баягы бизге мүчө болуп эптеп чогуу. Жок, мындай да, мисалы үчүн ансыз деле жаштар жаш үйлөнгөндөн кийин 1-2 балалуу болгончо ата энесинен бөлүнүп анан эгер квартира чыкса айына 10 000 сомдон ансыз деле квартира төлөт да. Төлөт. Андан көрө төлөбөй ата энеси менен эптеп жарнактап жашап, бирок ошол 10 000 сомду мен мынакей квартира төлөп атам деп силерди фондко төлөп туруш керек. Анан плюс ага дагы 1000 сом жанагы мүчөлүк акын төлөш керек. Ошондо 11 000 сомдон. Анан ошол 35%ке чыкканда жанагы алам деген квартирасынын 35% төлөнгөндөн анан силер аракет кылат экенсиңер да. Бул жакшы экен. Эми мындай да, мен сизге бир мындай бир кычыгыраак суроо берейин да. Мындай суроо да. Бул мына кооператив, сиз айтып аткан кооператив практикасы бул өзгөчө Россияда абдан көп колдонулган да. Анан өзүңөр көрүп атасыңар, бир жума сайын бирби же экиден бир Россияда ушундай чатак чыгып турат. Баланча строительный компания ушинтип бизден акча чогултуп алып, анан баардыгы ошол кооперативге биригишкен, акчасын төлөшкөн, анан үй жарым жартылай курулуп келип, ошол боюнча үй калып калды, бүттү, жок, каякта, анан кийин строительный компания болсо банкрот болуп калды, ошо менен жок болду. Ошондой эле бир жагынан алганда. Экинчи жагынан алганда, мисалы үчүн ошол бул киши мына биздин жигиттердин бирөө, допустим, барып туруп, ошол үйдү көр деп коелу. Эми ал үйдү алыш үчүн да 3-4 жыл керек экен да. Ал үй күтүп эле отурбайт да, ал кишинчи сатып жиберет, жердиники кылат, кандай болот? Андай учурда кандай болот? Эми ушул жагдайлар кандай? Бул биринчи суроо, экинчи суроо. Бул деле кандай деңгээлде мына туура Европада бул практикадан өткөн 100 жылда абдан банктар дагы абдан мындай ишенимдүү да. А бизде болсо өзгөчө мынагу коммерциялык банктар мисалы үчүн да. Эми силердин өзүңөрдүн деле жана акча чогултуп атпайсыңарбы? Анан акчаны чогултуп алып
paylık fondu çoğultu oturan kaçıp gitkendir tolup be. Bu deliler kan dedirden geldi. Piramidan bir finansal piramidan bir elementleri giri odatta. Aran çoğultu kaçıp gitmesin gelip şu cagdaylarda aytıp atış. Kanday biz sizlerin işeğin düşünün var kaçalık proces. Kartip o soğuk kim bunda bir kepildik bir alan. Bir ölür sizlerdi gözümür de alavı. Kanday. Çoğun öte kızık sorularını verdiğiniz de bakoğum tuğulat da bunlar sorular. Anan sizin cana birinci soru boyunca bizde deli, Kırgızstan'da deli bağı üy salı atkandarçı kevir bağı orça atkanda Nidabra soyusunda istirahatlı kampanyalar var da alar bolsa elderden oşol öyle birinci zunosun alışattağı cana 30% 40% anan үйдү салып келе эле жок болуп кетип атпайбы? Бизде андай тоокелдик жок да, эмне үчүн дегенде биз салынып аткан үйлөрдөн квартира алып бербейбиз да. Биз даяр, техпаспортту даяр, мыйзамдуу, анан биздин алып берип атканда да биздин юристтер дыкат текшерет да, бул квартира арестте жокпу, соттордо талашууда жокпу, бул квартиранын карыздары жокпу, электр энергия жана башка нерселерге. Эгер юридикалык жактан бардыгы таза болсо, анда биз ошол квартираны кооперативдин мүчөсүнө сатып беребиз да. Экинчиден, бизде жанагы ошол строительный компаниялардан алып аткандар акчасын төгүп коёт, анан банкрот болуп жок болуп калат пай, анан жылдап айлап соттошуп жүрө берет да. Ал эми биз ошо эмне үчүн ошондой болуп атат? Анткени ошо строительный компанияларга акчасын салган кишилерди коргой турган мыйзам жок да. Ал эми кыргыз биздин мүчөлөрдүн укуктары бардыгы ушу кооперативдер жөнүндө мыйзамда жазылганда анын укуктары биздин атайын ушул мыйзам менен корголот да. Мисалы айтсам, ар бир кооперативге пайчик болуп кирген пайчиктин пайлык төлөмдөрү ушул кооперативдер жөнүндө мыйзам менен корголгон. Ал каалаган убакта мен кооперативден чыгам, кетем десе, ошол пайлык төлөмдөрүн толугу менен бир дагы процентин кармабай кооператив ага бериш керек да. То есть биздин кооперативге кирүү дагы, кооперативден чыгуу дагы эркин жүргүзүлөт да, анткени мыйзамда ушундай жазылган. Анан экинчи суроо жанагы банкта пайлык төлөмдөр кантип качып кетпейби деген суроо төйлөп атат да. Биздин кооперативдин банкта, коммерциялык банкта, атын айтпай эле коёюн, коммерциялык банкта пайлык счетубуз бар. Бул атайын квартирага деген акчалар ошол счетко төгүлөт да. Анан фонд развития деген бар. Ал деген ушул жанагы мүчөлүк акылар ошого төлөнөт, экиге бөлүнөт. Пайлык фонддун бир гана эмеси бар, максаты бар. Бул ошол кооперативдин мүчөлөрүнө квартира алып берүүгө, сатып берүүгө гана колдонсо болот да. Биз кандай кылабыз? Кооперативдин мүчөсү бир шаардан квартира тандайт. Ошол квартира тандагандан кийин бизге арыз менен кайрылат, мага ушунчу баланчанчы адресте квартираны алып бергиле деп. Андан кийин жанагындай юридический экспертизаны өткөндөн кийин биз анын ээсине менен келишим түзөбүз дагы госрегистрден куп договор купли-продажи эметет да. Ошонун негизинде биз банкка алып келебиз дагы мына могул договордун негизинде биздин пайлык эсептен ошо квартиранын ээсине которуп берсек болот да. Бөлөк учурда эч ким даже биздин кооперативдин төрагасы дагы ал эмеден ала албайт. Анткени банктын кызматкери бербейт да. Анткени себеби договор купли-продажаңарды алып келгиле дейт да. Кимге которуп атасыңар? Ошондуктан биздин уставта дагы жазылган да ушул нерсе. Ошондуктан бул өтө жогорку деңгээлде корголгон пайлык фонддогу акчалар. Анан экинчиден бизде мындай да, кооперативге мүчө болгон киши кооперативдин башкаруусуна да катышат да. Бизде кооперативдин эң жогорку башкаруучу органы
кооперативтин жалпы чогулушу, жана общий собрание членов кооператива. Мына ошолор биздин кооперативтин башкармалыгын, кеңешин, ревизиялык комиссиясын жана башка башкаруучу органдардын баарын ошолор бекитип, жана ошолордун мүчөлөрдүн арасынан чыгып, мен дагы ушул кооперативтин мүчөсү катары ушул кооперативтин кеңешинин мүчөсүнө өз кандидатурамды коюп, анан ошол мүчөлөр биздин кандидатураны бекитип берди да. Анан ошолор башкарат да. То есть мындай бөлөк жактан келип эле бирөө башкарат. Аба, эми мындай да Кубан мырза, мисалы үчүн ошол пайшиктер менен баягы сүйлөшүү жүрүп аткандан кийин сүйлөшүүнүн акырында силер ар бир пайшик менен өзүнчө келишим түзөсүңөрбү же сөз менен эле айтып коесуңарбы же келишим бар кол коюшкан нотариалдык негизде ушул жагдай кандай дейсиз? Биз ушул туура суроо биз кооператив ушу министрлик юстицияда катталганбыз. Анан коммерциялык эмес кооператив катталганбыз. Анан кооператив менен мүчөнүн ортосунда мүчөлүк келишим түзүлөт биринчи. Эмне себептен? Анткен себеби качан мүчөлүк келишим түзүлгөн күндөн баштап ошол кооперативдин мүчөсүн кооперативдер жөнүндө мыйзам коргойт. Эмне үчүн түзүлөт? Анткени ал жерде анын милдеттери, кооперативдин милдеттери бардыгы ошол жерде жазылган да. Экинчиден ошонун негизинде гана кооперативдин мүчөсү жана пайлык акыны анан эмени банктагы биздин расчетный счетко төгө алат да. Эми мындай да, кооперативке мүчө болуп кириш үчүн сиздерге эмне документтер керек? Ошол жарандан кандай документтер керек? Анан каякка кайрылыш керек? Кантип кайрылыш керек? Бизде кооперативдин борбордо Бишкекте централдык офиси бар. Ошол жерде биздин кооперативдин төрагасы, юристтер жана башка адистер иштешет да, алар кооперативдин мүчөлөрүн ушу обслуживать этет да. Мен түшүнүп атам, эми кайсы адресте кандай болот? Эми ушуну элдин арасында жакшылап бериш керек эле да. Жөн эле айтып коюп атасың. Бишкек деген чоң шаар да. Анан мисалы мен ушул кооперативдин ушу бир максат менен келдим, ушул жерде коомдук кабылдама жана консультациялык борбор ушу таласка барбы деп ачып атабыз. Анан ошол жерден жарандар кайрылат ошо консультациялык борборго. Анан ошол жерден аларга консультация берет дагы, анан жана паспорту менен регистрациядан өткөнгө жардам берет кооперативкечи. Бизде документтерден эмнеси менен жакшы? Документтерден бир гана паспорт талап кылынат да. Анан экинчи документ бул жанагы адресный бюро деп коебуз, же жана паспорт жерге берген жерде справка берилет прописка жөнүндө. Кайсы жерде пропискада турат, ошонун негизинде биз жанагы кооператив менен келишимди даярдап беребиз. Андан кийин уже ал өзүнүн төлөмдөрүн, жанагы кирүү төлөмүн, мүчөлүк төлөмдөрүн ошо банкта биздин кооперативдин банктык расчетный счетуна төгүп, жана документти кайра биздин центральный офиске почта менен жөнөтсө болот. Жок, мындай да, азыр Таласта кайсы банктар менен банкка барып эле мен Бесбей элет деген коммерциялык эмес кооперативке кирем деп эле барса алар кабыл ала беребиби же кабыл албайбы? Банктарга кайрылбайт да. Биз анткен себеби банктар менен иштебейбиз да. Биздин жана консультациялык борборго кайрылса болот. Эми мындай да, Кубан мырза, дагы бир маселе да, мен кайра эле ушул мүчөлүк акыга келип такалып атам да. Силер мисалы үчүн пайлык фонд болсо ал өзүнчө маселе экен, ал үй алуу боюнча мүчөлүк акы жанагы кээ биркилерге 1000 сомдон, кээ биркилерге 2000 сомдон деп атасыз. Ошол эгер 10 жыл боюнча мүчө болуп турса 10 жыл бою ар бир ай сайын төлөйт да. Ошондо карап туруңуз. Мисалы үчүн 1 жылда эле эгер 2000 сомдон болгондо 240 000 болобу, 2000 сомдон төлөсө да, анан 10 жылда канча акча болуп кетип атат?
Эми ошондо эле турган жана турак жайдын акчасынын тегерегиндеги акча болуп кетип атпайбы? Анан каякта гана силер процент, 1.5%, анан 2% деп атасыңар. Бул жерден менин оюмча элди алдоо жокпу бул жерде? Кандай дейсиз? Өтө сонун суроо бердиңиз да. Бул жөнөкөй эле арифметика айтсак болот да. Мисалы, сиз банктан бир 3 миллион сом алган болсоңор, 10%'ten жылына төккөндө деле жылына 300'ten төгөсүз да. 10 жылда 3 миллион төгүшүңүз керек болот. То есть эгер сиз үй алсаңыз 3 миллионго 3 миллион дагы кошуп бересиз. Эгер 10%'ten эле алсаңыз. Биздин учурда болсо сиз жанагы 120 миң анан 240 миң 10 жылда төлөп атпайбы? Эгерде биз ошону мисалы 3 миллионго бөлсөк, анда бул орто эсеп менен бир 7-8%, 10 жылда 7-8% төлөп атасыз да. Ал эми 10 жыл годовой эсептесек бир 0.7% годовых болуп калат да. Ошондо бул багы Европада дагы мындай 1-2% ипотека жок да. Бул арзан түшүп калып атат. Жок, сиз 3 миллионду айтып атасыз. Азыр болсо биз 1.5 миллион тегерегиндеги эгерде үй сатып ала турган киши жөнүндө сөз кыла турган болсок, 1.5 миллион тегерегинде алса, где-то 1-2% годовых болуп калат да, эгер ошол эмелерди процент катары эсептесек, мүчөлүк акынычы. А эгерде биз 10 миллион сомго чейин алып беребиз да, 10 миллионго алса деле, 5 миллионго алса деле, 1 миллионго алса деле бир эле мүчөлүк акы төлөнөт да. Ошондуктан кымбат алгандар албетте алардын эмеси 0.5% жылдык болуп калат. 1.5 миллионго алса 1-2% жылдык болуп калат да, ушундай эгерде пайызын эсептесе. Бирок биздики айтып кетишим керек, коммерциялык эмес кооператив да. Биздин кооператив пайда алууну көздөбөйт. Биздин кооперативдин негизги бенефициарлары, пайда алуучулары бул кооперативдин мүчөлөрү. Жана кооперативдин мүчөлөрү үчүн иштейт да. Эми бир дайыр суроодо акыркы суроо, биздин убактыбыз деле азайып калды. Кубан мырза, мисалы үчүн мына элетке өзгөчө силердин баягы мынагу компанияңыздар ошо элетке анан жаңы үйлөнгөн, жаңыдан баягы турмушун оңоп келаткан, мисалы үчүн 1 миллион сомдон 1.5 миллион сомго чейин баягы мүмкүнчүлүгү, ошондой мүмкүнчүлүктөгү квартиралар сатып алууга мындай эсептелген болуп атат да негизи. Мындай орточо алганда да. Анан эми силер жалаң эле ошо көп кабат үйлөрдөн алып бересиңер, же болбосо мисалы үчүн элетте көп да, мисалы үчүн шаардын чекесинде үйлөр бар, арзаныраак үйлөр, алар жер үйлөр азыр арзан. Анан кийин келечекте баягы жерин пайдаланганга мүмкүнчүлүк болот, алардан да алып берсеңер болобу же болбойбу? Бул программаларга киргизилген эмеспи, айтыңызчы? Бизде чындыгында эмебиз быстрый элет деп аталат да. Элет деп аталып атат, ооба. Бирок биз бүгүнкү күндө кооператив баардык Кыргызстандын баардык борбордук областтык борборлорунан, ошо Бишкек, Ош шаарынан батир алып берип атабыз да. Бир гана этаж үйлөрдөн батир. Кабаттуу, көп кабаттуу үйлөрдөн алып келсе. Кабаттуу үйлөрдөн, бирок жер үйдөн бүгүнкү күндө биз азыр ойлонуштуруп атабыз. Анткени жана юридикалык жактан кээ бир баягы нюанстар бар экен да, ошолордун баардыгын мыйзамга карата келтирип алып туруп, анан бирок планыбызда бир жакынкы жылдары жер үйдү алып берүүгө дагы пландарыбыз бар да бүгүнкү күндө. Анан элет деп атабыз. Эми бүгүнкү күндө деле бизде таластыктарда өтө көп үй бүлөлөр жаш балдары шаарда окушуп атат же иштешип атат, бирок батирлери жок, баардыгы эле Бишкектен алгысы келет да. Ошондуктан ошол таластыктар Бишкектен алганга чоң мүмкүнчүлүк түзүлүп атат да. Мен түшүнүп атам, бирок Кубан мырза 1.5 миллионго Бишкектен үй алыш деген мүмкүн эмес да. Эми албетте Бишкектен, эми 1.5 миллионго Бишкектин четтеринен бир комнаталуу квартира алса болот да. Болот да. Бирок эми баардыгы мүмкүнчүлүктөрүнө карайт. Карайт. Эгер мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк болсо,
Анда жана топтоо программасы бар. Кандай бир варианттарын карап. Эми мүмкүнчүлүгү болсо мындай барып туруп эле чекесине чертип туруп эле там сатып туруп баласын киргизип коет да эми ал. Бирок эми силер дагы ушу рахмат ушу эл журттун мүдөөсүн ойлонуп мына ушундай программаны түзүп ушул максатта ушул Бешпей элет кооперативин түзүп атканыңарга ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе Кубан мырза бизге бөлүнгөн убакыт дагы бүтүп калды. Анан эми менин оюмча ушул сизге эркин микрофон берели. Анан сиз айтсаңыз ошол Бишкектеги офисиңердин дарегин, анан телефондору болсо телефондорун айтып, анан элге кайрылып өзүңүздүн баягы каалоо тилегиңизди айтыңыз. Анан эми өзүңүз да эми Таластын кулунусуз, Таластын уулусуз дегендей. Анан менин оюмча сиз менин оюмча элдин ишенимин актайсыз. Жалаң эле бул кооператив тармагында эмес, бөлөк коомдук өзгөчө мынакей тарых, кыргыз тарыхын изилдөө жаатында да улан эмгек жасап жүргөн жигиттердин бирисиз. Ошон үчүн сизге биз ишенебиз. Ошон үчүн мына биз бүгүнкү студиядан убакыт берип сизди алып чыгып атабыз дегендей. Анда эмесе сизге эркин микрофон. Чоң рахмат. Эми мен мындай айтар элем, мен азыр ушул жуманын аягына чейин атайын Талас шаарына келгем, ушул өзүмдүн ушул кооперативдин кеңешинин төрагасы катары өзүмдүн коомдук кабылдамамды ушул консультациялык борборумду ачып кетейин деп ушул Таластык туугандарыбыз, тургундар ушул Талас облусуна бардыгы ошол борборго келип консультация алса болот. Анан азыр мен адресин тактап атабыз, кайсыл жерде болот. Ошо аңгыча могу менин номурум 0772-19-13-60. Кайра кайталап коем, 0772-19-13-60. Ушул номурга мага байланышып информацияны тактаса болот. Анан ошол борборго келип маалыматтарды мен бул могу китепчелерди дагы ошол жерден беребиз, ошол жерден таанышып алып кетсе болот да, катты алса болот. Рахмат Кубан мырза, анда эмесе биздин студияга келип ушундай эл журт үчүн пайдалуу, менин билишимче ушундай бир жакшы өзүңүздүн ой пикириңизди айтып бергениңизге рахмат. Эми Кубан мырза, мынакей былтыр эле мурдагы жылы эле бизде ушу Таласка келип ар кандай пирамидалар, ар кандай ушундай бирдекелер жасап беребиз, антебиз минтебиз бир сонун болуп мына акчаңарды төксөңөр эле мындай пайызда кайра акча аласыңар деп ушундай алдамчылар көбөйүп кетти. Келип туруп мынакей бизге белгилүү бир 50 миллион сом элдин акчасын алып кеткендер болуп атат да. Ошон үчүн бул маселеде абдан силер эми мен сиз баягы Таластын кулуну катарында, Таластын баягы уулу катарында бул маселени абдан тыкыр карайт болушуңуз керек. Анан эми эмне дейбиз Кубан мырза, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз, биз колдойбуз. Мүмкүн сиздин ушул баштап аткан ишкердигиңиз мүмкүн элге чоң пайдасын тийгизип кетер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен актуалдын маек телепрограммасынын кезектеги көрсөтүүсүн аяктадык. Мына ушул аяктардын алдында мен студиянын мейманы аты жөнүн сиздерге дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетели. Кубан Чороев, Вестбей Элет коммерциялык эмес кооперативинин кеңешинин төрагасы. Эми анда Кубан мырза, дагы бир жолу сизге ыраазычылык билдиребиз. Аман эсенчилик болуп, ишиңиз өргө жылсын, элибиз тезирээк ошондой сиз айтып аткан жанагы патрулдуу болушсун, бардык ийгиликтер боло берсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен актуалдын маек телепрограммасынын кезектеги көрсөтүүсүн аяктадык. Саламатта калыңыздар. Ал эми Талас телеканалы өз көрсөтүүлөрүн улантат.